Assalamu alaikum dostlar, salamastar o. Barın ardı girip geliyor atkan. İlk Ramazan ayı menen kutluyumun. Ben aktivist Urmanov Jamshid. Barın ardı dağı bir yolu İlk Ramazan ayının girip geliş menen. Jana bugünkü Noruz günü, bugün Noruz günü menen, jaz mayram menen kutluyumun. Men Urmanov Jamshid. Suzak ayıl hükümetindeki köygöylör, Suzak'tağı köygöylör menin tanıştırıp aram. Ardayım, profesyonel blogger bol olsam dağı uşunday köygöylörde aytıp durgan hareket kılam. Bu Suzak ayıl hükümetindeki Madaminov köçösü, Mamadali Madaminov köçösü. Jalp elder mağa hayrılgan bolçu, uşul köçü aspal jasalganda, sapatsız jasalgan, no latoktordan su ketpegen degen, murdağı bizdin videolarımız var bolçu. Men Jogorku Kengeştin deputatı Tazabek Ikramovich menen çok iştim. Anı jardamçısı bolam. Anı Suzaktağı oşol közüm öltüsü. Oşoga jalpy ele Suzaktağı ушундай элдин көйгөйлөргө жооп кылам. Мына чоң рахмат айыл өкмөтү анан ушуну жасаган мекеме кайрадан мына асфальтты жасап кетиптир. Ушул көчөнү проблемалар чечилгенден ошо кайдыгер карабастан биздин кайрылууларга жооп кылган ушул бийликке дагы мен рахмат айтам. Бизге болгон ушул адамдар жеңилдик тартып турса, анын ушун сезип жашаса, ушундай соп тийип турса эле болду. Аллах Тааланын көрүп турат. Ушуга чоң рахмат айткым келет. Жөн эле сындап койбостон аларды разычылык деле билдирип туруш керек. Мына достор, канча миллионга элдин акчасын кеткизип ушул жер жасаган болчу, талкаланып кеткен. Мына бардыгын жаңылап тур. Ошол сапатсыз жука жайылган, төшөлгөн жерлерди жаңыдан мындай жасап чыгып тур мына. Чоң рахмат. Анан Ырыс айыл өкмөтүндөгү Ат Ажыбаев көчөсүндөгү кайрадан асфальт жасалды. Бардык ушул жаман жерлерине. Анан Баненалындагы, биз Баненал деп коебуз, экинчи борбор Сузактын ушул больницаны алды. Полный мыйзамсыз ушул ачылган базар башка жакка жылдырылып, айердегилер бардыгы алынды, жол ачылды элге, элдин эл өтө турган жер ачылды. Анан решеткаларды, айердеги решеткаларды алуу боюнча ошол вазифаларын өтүп болгон решетканы алуу боюнча биз видео чыгарганбыз. Ага дагы мамлекет кайрылып, жергиликтүү бийлик бардыгын жасап берди. Бул Мамадали Мадаминов көчөсү. Мына улуу ата мекендик согуштун баатыры Мамадали Мадаминов 141 фашист немистерди жок кылган снайпер Мамадали Мадаминов атындагы көчө болчу. Бул мен тага жүрдүм. Мен бул жерлерди жакшы билем. Мына суу кете турган кылып мына тарапты көтөрүптүр бир аз. Анан нарк тарапта бетон куюптур. Бардыгына чоң ыраазычылык. Комментарда жазсаңар кандай көйгөйлөр бар. Анан жакшы комменттер дагы жазып рахмат айтып койсоңор. Сизге элим ушул айыл өкмөт, Сузак районунун акими жана ушул мекемелер өзүн катачылыктарын туралап мына жакшы дагы бир жерлерин көрсөтүп коеюн жасаган иштерин.